3 мартта Жогорку Кеңештин депутаттары Кыргыз Республикасынын Конституциясы жөнүндөгү мыйзамдоо борун биринчи окууда кабыл алышты. Жаңы конституциялык долбоордо президенттин ыйгарым укуктары кандай? Кыргызстан юристтер жамааты конституциянын жаңы долбоору боюнча анализин жарыялашкан. Анализге ылайык президентке чексиз ыйгарым укуктар берилген. Жогорку Кеңештин, өкмөттүн, премьер-министрдин ыйгарым укуктарынын көпчүлүгү президентке өткөн. Президент Кыргыз Республикасынын аткаруу бийлигин жетектеп калды. Ал эми азыркы баш мыйзам боюнча өкмөттү премьер-министр жетектейт. Президенттин мөөнөтү 6 жылдан 5 жылга кыскарганы менен бир гана жолу шайлануу чектөөсү алынып салынган. Башкача айтканда бир адам 2 жолу шайланса болот. Президент министрлер кабинетинин түзүмүн жана курамын аныктайт. Жогорку кеңештин макулдугу менен министрлер кабинетинин төрагасын, башка министрлерди кызматка дайындайт жана бошотот. Президент аткаруу бийлигинин башка органдарынын башчыларын, жергиликтүү мамлекеттик администрациянын башчыларын кызматка дайындайт жана бошотот. Өз демилгеси менен референдум дайындоо жөнүндө чечимин кабыл ала алат. Мыйзам демилгелөө укугуна ээ. Жылдык билдирүүлөрү менен элге, Жогорку Кеңешке жана элдик курултайга билдирүү жасайт. Жыл сайын Жогорку Кеңешке өз иши жөнүндө маалымат берет. Жогорку Кеңештен кезексиз сессияларын чакыра алат. Конституцияны, мыйзамдарды бузгандыгы жана Жогорку Кеңештен ыйгарым укуктарына, сот тутумунун ишине мыйзамсыз кийлигишкендиги үчүн президентти кызматтан алуу мүмкүн экендиги айтылат. Президентке импичмент жарыялоо процесси татаалдашкан. Жогорку кеңеш тарабынан коюлган айыптоонун негизинде баш прокурордун корутундусу жана конституциялык соттун корутундусу менен президент кызматтан четтетилиши мүмкүн.